Они, кажется, вот так считают, балас, наял, пардон. Эки жақтан мен ошол маалыматты эки жақтан кайра издеп көрөм да. Бирөө КТРКнын сайты, экинчиси азаттык. Салыштырма? Жок. Мага ушул эле экөөнүн бирөөсү жазса, ошондо достоверный полный туура информация катары. Бир маалыматты экөө жазса. Бир маалыматты экөө жазса. Эки тараптын көрөт. КТРде маалымат бабанын ичинде 90% такыр башкача маалымат кетет. Ал КТРде көрсө КТРге ишенет. Бирок бул жерде КТРде алдаган жок, НТСде алдаган жок. Ар бир медианын өзүнүн маалымат саясаты болот. Ошондуктан бир окуя жөнүндө толук көрөм десең, КТРде көргүлө, Азаттык толкула, НТСде көргүлө, Сөпөт Кичиге киргиле. Сизге чоң рахмат. Сизге да чоң рахмат. Ар дайым келип бизге курч ойлоруңуз менен жакшы ойлоруңузду бөлүшөсүз. Аябай рахмат. Чоң рахмат. Бүгүн да акырды качат деп күтөбүз. 2 3 келип. Сен барыңдарды сактайт жана барыңдарды ушул талапка бөлөт турган ишенишкен.